билбейм, балким мен айымдарга законун ченемдүү нерсе эмес, мен кечикпейм мисалы үчүн. Билбесем. Даярданып, кийим азыркы моментти көрсөң болуп калбадыбы, кийимге көбүнчө там боёнуп, соёнуп айтым кечекте көп убакыт кетип калат да. Не знаю, это заложено в природе, наверное. Өзүн сулуулугу үчүн ошол эле. Даярданышат го бирдеси. Анткени анын жумуштары көп да үйдө. Эми ал ар күндүн өзүнүн шартына байланыштуу да кызым. Ал не то что ал кыз баланын күнөөлөрүнүн кереги жок. Ал үйдөгү семейный обстановкадан кечигип калышы мүмкүн. Прическа жасашат, кийинишет, жасанышат, ошондой эле. Аны билбейт экен. Эми даярданышат да. Билбейм, боенот, кийинет, сулуу болгусу келет. Маялдар жасана турган нерселери бар да алар. Эми жасаным сулуу болуп барбаса башка бирөө карабай коет да. Көп боенгон үчүн чачты жасатыш керек, боенуш керек, ошон үчүн кечигет да. Мен кечикпейм. Сиз кечикпейсизби? Боенуп жасанып отуруп. Жасаныш үчүн биринчи жасанып барышат да, тойго сөзсүз түрдө жасанып анандай. Ошон үчүн болуш керек. Судьба у них такая, наверное. Всегда опаздывает. Ошо үйдүн жумуштарына жана болуп да. Көйнөктөрүн кийип боенуп чыкканча эле кечигет да аларың дегени. Ошондой да. Каштарын боеп, оозун боеп, тырмактарын боегончо эле кечикпөөнгө аракет кылам, бирок может боенгондо или не кием деп ойлонуп калбасам. Жасаныш керек, сууланыш керек, анан барат. Үйдө жумуш менен алек болуп калышат го. Боенушат. Маникюр, педикюр кылып кечигишет да. Кийин атып кечигип калам. Кийин тапай или алмаштырып атып жарашпай калып ошондо кечигем. Көбүнчө боенот дегенде аларчы. Боенот, даярданат, сууланат, ошондотур эле убакыт өткөндө билбей калат да. Кийим тандай албагандыктан болуш керек. Баягы мырзаларга салыштырмалуу алар деген баягы кандай десем жаратылыштан сулуу келет, сулуу болгусу келет, өзүн каранып келбетине кам көрүп баягы мырзаларга жагуш үчүн негизи эле баягы жаз дагы келатат азыр, тем более баягы жаз дагы жакшы маанай тартуулап ачык кийинип чачтарын жазалгалап айтат, негизи эле табияттан сулуу келишет айымдар. Боенушот, кийинишет, ушундай да, ар кандай болот. Эми боенуп жасанышат.